Биримдикте жеңебиз. Көркөм окуган башталыш класстар мугалими Ташкенбаева Феруза. Бүгүн кыйын учур турат такымдап, таажвирус учуп жүрөт закымдап. Ооруну биз биримдикте жеңебиз, ошол күн да келе жатат жакындап. Бүгүн элди кара тумоо каптады, каптаганы эч бир жанга жакпады. Дарыгерлер укук коргоо кызматы күн түн иштеп, бир бел чечип жатпады. Көп ишкана, мекемелер токтоду, окуу жайлар, мектеп, бакча жабылды. Энелерин сагынгандай балдарда мээрим төккөн эже-агайым сагынды. Ушул жылды санарип деп атадык, сабактарды санарипте жасадык. Кырдаалга жараша биз балдарды аралыктан окутууну баштадык. Мурункудай сабак эле жакшы экен, оозеки айтып, ачык, айрым түшүнгөн. Ар бир ойду өз ордунда чечесиң, ошол күн тез келсин бизди күттүргөн. Мугалимдин эмгеги зор экенин бүгүнкү күн ата-энелер түшүндү. Келечектин ээлери үчүн мугалим, балдарга бер бүт эмгегиң, күчүңдү. Мектеп дагы камкор асыл энедей муңайыңкы аяп турат балдарды. Бир топ мезгил ээн калып класстар, балдар даны абдан эңсеп калганбы? Убактылуу коңгуроолор кагылбайт, убактылуу бала үнү жаңырбайт. Таажвирус таштан катуу болсоң да, бирок билгин, эч ким сага багынбайт. Жөн жай эле кабатырга орун жок. Эми кантем, кандай болот дебеңиз. Күч бирдикте деген сөз бар элимде, биримдикте бул сыноону жеңебиз. Биримдикте бул сыноону жеңебиз.